Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу аксакалдар, аталар, агалар, энелер, ушу бул жерде чуркап жүргөн наристе балдар, ушул жерде район, облустун казакелери, имамдары турат, баардыгыңыздарга Алла Тааланын тынччылыгы, аманчылыгы болсун. Бүгүн мына тагдырыбызда ушундай жакшы күндөр бар экен. Ушундай мечиттерди ачып атабыз, Алланын үйүн ачып атабыз. Адам качан Алла Таала менен жакын болот дегенде, ушу сеждеге барган учурларында жакын болот экен. Бул өзүнчө бир бактылуулук. Баардыгыбыз баягы месчит деген, мечит деген эмне десе, ошо сежде кыла турган жайды мечит дейт. Ушул жерге келип, Алла Таалага эң жакын боло турган Алланын үйүн ушул жерде ачышка Кудай Таалам ушу ар бирибизге насип кылып атат. Кудайым кабыл кылсын. Анан мечиттер ушундай жөн эле курулуп калбайт экен, буга дагы бир күч керек. Ушу сиздердин балдарыңыздар ошо канчалап Москвалап иштеп, ушул жерде туруп, ушуну демилге кылып, жүрөгүнө Алла Таала ошондой бир сезимдерди салып, бир ошого мүмкүнчүлүк берип туруп, анан ошондой татынакай мечиттер ачылып атат. Кудайга шүгүр дейли. Жанагы айтылгандай, бир учурларда арабтардан күтөт элек, бирок Кудайга шүгүр, мына азыр балдарыбызды чыгарып, ар бир жерде ушу мечит салам деген ошо очередте болуп калды. Эң аягы ушундай нерсеге келип токтолдук, бир да мечит ушу документсиз ачылбасынчы деп. Мындай кой бере турган болсоң, адамдар ар көчө салганга да азыр даяр болуп, биздин жигиттер чыгып калды. Буга Кудайга шүгүр дейли. Мына бул жерде аталарыбыз билет, бир учурда биз азыркы учурда бир жерге аалым келсе, төрдө отуруп, адамга сый көргөн учурларда жашап атабыз. Бирок бир учурлар болгон, окуган намаз үчүн адамдар камалган, орозо үчүн орозо тутуп коюп, ооздоруна тамак куюлган, бир дин тутам деп туруп адамдар эмне деген кыйынчылыктарды көргөн. Бирок бул нерселердин баардыгына шүгүр келтирели, урматтуу бир туугандар. Ушу жакшылык күндөрдөн Алла Таала айырбаган болсун. Анан баардыгыңыздарга кайрыларыбыз, ушу чын жүрөгүбүздөн ушул мечитти демилгелеп, ушул жерге келип салган балдарга Алла Таала өзү убада кылган сооптордун баардыгын насип кылсын, үй бүлөлөрүнө тынччылык, аманчылык берсин. Анан урматтуу эл журт, аксакалдар, могу жерде жигиттер, ага энелер, эми бул бал жигиттерибиз ушу мечитти салып берди, калган нерселердин баардыгы биздин мойнубузда калды. Мен ошо сөзүмдү кыскартып, урматтуу бир туугандар, Судан деген мамлекет бар, билесиздер. Судан мамлекетинде ушундай бир тынччылык көп жок болгон, ушундай бири бирин ар бир үйдө курал болгон, ушундай абалда жашаган мамлекет, уруу уруу болуп, бири бири менен согушуп. Бирок ошо Судан мамлекетинин борбор шаарында чоң бир мечит бар экен, бир 10 000 кишилик. Жума намаздарга ушу 10 000 деген киши келип намаз окуйт экен. Ошондо мына бул аталарыбызга окшогон мечиттин жанында жашаган бир аксакал, бир 80ден жаш ачкан, 50 жыл ушу дайыма биринчи саптан көрөт элек дейт, беш убакыт намаз ушинтип каттап. Анан тагдыры ушундай экен, бала көрбөптүр. Карасаңыздар, эмесинде, тагдырында бала көрбөй, кемпири экөө карып, анан бир жылы ушу кемпири каза болуп калганда, анан бир күн келип, ошол жерде жамааттагыларга: «Силер менен бир жамаатта, бир мечитте ушундай намаз окудук. Мен эгер кемпирим каза болуп калды, мен бир эки намазга катарма катар мечитте көрүнбөй кала турган болсом, үйүмдү бир карап койгула», — деп, баардык мечиттеги күнүнө айтып жүрөт экен. Адамдын баардыгы ушундай таанып, 50 жыл биринчи катарда турган адам. Анан да ушинтип ызы чуу дайыма ал кишини карап турушат. Жок, намазда үзүлбөй үзүлбөй келип турду дейт. Бирок Алла Тааланын, көрдүңүздөр, тагдыр кимибизди кандай жашатат, кандай өлтүрөт, бул Алланын колундагы нерсе. Бул дүйнөдө жакшы жашамак бар, жакшы өлмөк жок деген сөз бар. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыздын сөзүбүздүн, ишибиздин аягын Кудай жакшы кылсын, өмүрүбүздүн аягын жакшы кылсын. Өмүрүбүздө акыркы демибизди чыгарып атканда Алла Таала абийир менен, калима менен, Аллах деттирип туруп дүйнөдөн узатсын. Карасаңыздар, ошол кишинин тагдыры. Анан ошентип эч бир намазда жок болгон жок дейт. Бир күнү жума намаз болду. Жума намазда ушинтип жума намаз окуп атып, салам берип, ошол жерде үзүлдү дейт. Адамдардын баардыгы көтөрүп, ошол жерде жуунтуп, 10 000 деген адам артында жаназага турдук, 10 000 деген адам ыйлап барып узатып койдук деп, бир судандык адам интернетке жазып атат. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз жакшы ниет кылалы. Мечиттерди, мындай мечиттерди. Бир ылдый санабайлы, ыйык жерлерби, Куран ыйык, мечит ыйык, Кааба ыйык. Бул ыйык нерселерге тил тийгизбегенге аракетибизди кылалы. Колдон келишинче ушул жерди тазалыгын карап, келип ушу мечитке жардам берген адамга Алла Таала жардам берет. Алла Таала «Ин тансуруллаха янсуркум ва юсаббит акдамакум» деп Курани Каримде, Алланын динине жардам берсеңер, Алла Таалага жардам берсеңер, Алла Таала силерге жардам берет, силердин кадамыңарды диндин үстүндө бекем кылат деген. Алла Таалага кантип жардам беребиз? Алла Таалага жардам берген ушундай, көрдүңүздөр, ушу мечитине кызмат кылабыз, такыбаларга кызмат кылабыз, динге кызмат кылабыз, ыйманга, Куранга кызмат кылабыз. Мына, Алла Таалага жардам берген ошондой болот. Урматтуу бул жерде жигиттерибизден Алла Таалам ыраазы болсун. Москваларда ушинтип барып, грузчик болуп, ал жерде жүк ташып, анан жетилишип, анан кичине тыйын кармаган учурларда ушу эл жериме, киндик каным тамган жерлерге барып туруп бир кызмат кылайын деп, анан ушул жерге келип мечит салып берип атышат. Урматтуу бир туугандар, дайыма, аксакалдар, дуба кылыңыздар. Кудайым, ушул мечитке келген киши кор болбойт. Баардыгыбыз «Кудайым, ушул мечит менин экинчи үйүм болсун» деп, ушу береке каалаган киши мечитке келсин деген. Ким Алла Тааладан береке каалайт, мечитке келсин. Бекем ыйман каалайт, мечитке келсин. Алла Тааладан жүрөктүн тынччылыгын каалайт, мечитке келсин. Мечит ошонун баардыгын айыктыра турган нерсе. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз Кудайым жүрөктөрүбүздү мечитке байласын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кыяматта адамдар ушундай өздөрүнүн терилерине өздөрүбүз ушундай чөмүлүп турган учурларда Алла Таала өзүнүн көлөкөсү менен жети түрлүү адамды көлөкөлөйт деген. Ошонун бирөө кайсы? Бир адам жүрөгү дайыма мечитке байланыштуу болгон, бирдемесе мечитти сүйүп чуркаган, азан укса мечитти сүйүп чуркаган, мечитке келип дуба кылган, мечитте Куран окуган, мечитти сыйлаган, ушу өмүрү мечит менен өткөн адам, жүрөгү мечитке байланып калган адам ошо жети адамдын бирөө. Баардыгыбызды Кудайым ушундай ыйык жерлерге жүрөктөрүбүздү байласын, Кудайым адаштырбасын. Алла Таалам жергебизге тынччылык, аманчылык берсин. Урматтуу бир туугандар, силерге кайрылаарыбыз, кечээ мына курултай өтүп, президентибиз да айтып атат, көрдүңүздөр, эң аягында ысырапкорчулук деген нерселерге жардам бергиле, улам молдолорго, ушундай диний адамдарга да кайрылдым деп атат. Баардыгыбыз ошо биздин жетекчибизди да сыйлап, ушул жерде ысырапкорчулукка, урматтуу бир туугандар, мечитке келип атабыз, бирок могу жерде коомдук нерселерди унутпайлы. Болуп аткан ысырапкорчулук, кайсы динибизге терс келип аткан, адамдардын жашоосуна терс келип аткан нерселерге бир каршы чыгып, бири бирибиз менен биримдиктүү болуп, бири бирибизди колдоп, ушундай бир жакшы кызматтарды кылалы, элибиз аман болсун. Көрдүңүздөр, Баткен жерине биздин Кыргызстанда баардык аалымдар карыздар. Анткени биздин устаздарыбыз динди, ушу динди чок кармагандай кылып кармап туруп, бизге жеткирип берген аалымдардын баардыгы азыр топурак астына кетти, бирок ошонун баары ушу Баткен жергесинен чыккан. Баардыгы сиздерге карыз. Урматтуу бир туугандар, мына чек арада жашап атасыңар, башыңыздардан эмне деген кыйынчылыктар өттү. Ушул жерде баягы Баткен окуясында келдик эле, кадам жайга зорго жеттик. Ушул жерде октордун үндөрү угулуп аткан учурларда келдик. 150-200 миң киши ошол жерде качып турганда да, ошондо ушул сабырдуу эл, аксакалдарыбыз ошондо бир жолу бир арманын айтпай, «Балдар, келгениңерге рахмат, Кудайым бар, жардам берет» деп. Мына, Кудайым бар экен, көрдүңүздөр. Элибиз бир болсун. Көрдүңүздөр, Баткен окуясында кыргыз эли ушундай эл. Мындай учурларда бири бирибизге сөз айтышыбыз мүмкүн, биздин өзгөчөлүгүбүз бар, бирок кыйынчылыкта кыргыз элиндей бириккен элди дүйнөдө жолуктура албайсың. Ал адамдарыбыз бир болуп, дуа кылып отуруп, көрдүңүздөр, кайра тынччылык келип атат, көрдүңүздөр, чек аралар чечилип атат. Алла Таалам, иншалла, Кудайым кор кылбасын, мекенибизде бир дагы ок атылбасын, бир дагы наристе ыйлабасын, бир дагы ата эне баласынан ажырап ыйлабасын, бир дагы бала ушу окко учуруп, бир тууганын окко учуртуп, көз жаш эч кимдин көзүнөн чыгарбаган болсун. Ушул мечитти ачылып туруп, Алла Тааладан жалынып жалбарарыбыз, баардыгыбызга тынччылык, аманчылык, кең ырыскыларды берсин. Кудайым өмүрлөрдү берсин, дубаларыбызды кабыл кылсын, дүйнөдө жүзүбүздү жарык кылсын. Дүнүйө менен коштошуп, дүнүйөнүн эшигин жаап атканда абийир менен жаабышты ар бирибизге насип кылсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.